Мээнин иштешине терс таасирин тийгизген нерселер. Эртең менен тамактанбай күнүңүздү баштасаңыз, анда кечке чейин ишиңизде жылыш болот деп эсептебей эле койсоңуз болот. Адам эртең менен тамактанбаса, канга глюкоза жетиштүү өлчөмдө барбай калат. Мээ деген өзүңүз жакшы билгендей кант менен жакшы иштейт. Бекеринен айтылган эмес, мээ жакшы иштөөсү үчүн шоколад жеп туруу керек деп. Кантты ашыкча колдонуу. Ооба, жогоруда айтылгандай кант мээнин иштешине жакшы жардам берет. Бирок баардык нерсенин чеги менен дегендей, кантты да ашыкча колдонуп жиберсек, мээнин иштешине зыяны тиет экен. Мээге кант жетишпей калса да, ашыкча болуп кетсе дагы зыяндуу, ошондуктан таттууларды өлчөмү менен гана колдонуу керек. Стресске кабылуу ашыкча кейип кепчегендик мээдеги нейрондордун байланыштарын үзгүлтүүгө учуратып, адам болуп жаткан окуяларды жакшы баамдай албай калат. Жана дагы эс тутуму начарлап, мээнин активдүү иштешин токтотот. Тамеки чегүү. Эл арасында тамеки чексе эле өпкөнү карайтат жана тишти саргайтат деген түшүнүк пайда болгон. Көрсө тамеки мээге да чоң зыянын тийгизет экен. Мээдеги кан тамырларды ичкертип, Альцгеймер оорусуна алып келет. Күн нуру. Күндүн нуру мээнин иштешине түздөн түз тиешелүү. Күндөн алынган ультра көк нурлар баштагы кандын айлануусун жөнгө салып, жана адамдын маанайын көтөрүүчү серотонин гормонун пайда кылат. Баарыбыз эле билебиз, жамгырлуу аба ырайына караганда күн чайыттай ачык болсо көңүлүбүз ачылып, иштегибиз келет. Суунун жетишсиздиги. Мээге, негизи эле жалпы организмге суу жетиштүү өлчөмдө барбай калса, мээнин көлөмү кичирейет, иштеши начарлап, эске тутуму нөлгө түшөт. Адам салмагына жараша орточо эсеп менен күнүнө 2 литр суу ичип туруусу зарыл. Ашыкча маалымат. Күндө канча деген маалыматты мээге салабыз. Телевизордон, интернеттен, жумуштан, окуудан. Мээге керектүүсүн сактап, калганын өткөрүп жибергенге аракет кылыш керек. Ашыкча маалыматты мээге сактоодо мээнин иштешин бузат. Аз уйку. Азыркы жашоо ушундай тездик менен өтүп жаткандыктан, ар бирибиз бир нерседен артта калып калчудай эле далбастоодобуз. 100 жыл мурдагыга караганда адам баласы 20%га аз укташаарын окумуштуулар айтып чыгышты. Уйкунун канбай калышы мээге чоң залалын тийгизет. Бул нерсе узакка кайталанса, мээнин клеткаларынын өлүшүнө алып келет.